Коомдук биринчи канал Миллионер болгун келеби шоусу башталууда. Бүгүн өзгөчө чыгарылыш, бүгүн майрамдык чыгарылыш. Жалпы маданият кызматкерлерин келе жаткан 2 ноябрь Кыргыз Республикасынын маданият күнү менен куттуктайбыз. Миллионер болгун келеби шоусунун генералдык өнөктөшү, Мегаком уюлдук операторы. Мегаком ишеничтүү байланыш. Айымдар жана мырзалар, коомдук биринчи канал Sony Pictures Entertainment жана Magic Studiosу майрамдык чыгарылышты баштайт. Коомдук биринчи канал жалпы маданият кызматкерлерин келе жаткан Кыргыз Республикасынын маданият кызматкерлер күнү менен куттуктайт. Бүгүн майрамдык чыгарылыш, майрамдык чыгарылыштын коноктору дагы өзгөчө. Кыргыз журналистикасынын, кыргыз радиосунун, телевидениясынын эң белгилүү алып баруучулары Алтын Камшиев жана Салтанат Саматова. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы. Майрамыңыздар менен келе жаткан. Чоң рахмат. Студиябызга түрдүү инсандар келчү эле, бирок 2 жылдыз бир келгени биринчи жолу. Ушундай бүгүн өзгөчө оюнда. Студияда бир эле жылдыз болчу да дайыма. Эми үч. Үч жылдыз болуп калды. Эми миллионду кантип үчкө бөлөбүз? Экиге бөлөбүз. Жумуш кандай? Кандай жаңылыктар бар? Алтын мырза. Баарысы жакшы, кудайга шүгүр. Жумуш жакшы. Мына сени чакырып койдум бул жака. Биз вообще кубанып отурабыз сени. Ооба. Азыр бул жерден миллион утуп алып барып ошо маданият кызматкерлеринин күнүн белгилейли деп ойлоп атабыз. Баарына белгилеп беребиз. Ооба. Салтанат, миллион үчкө бөлүнбөйт экен да, тең. Экиге эле бөлүнөт экен. Экиге эле бөлүнөт экен. Экөөсү эле кеттик анда. Экөөңөргө жетсе эле болду. Биз бул жактан эмгегибизди өтөй беребиз. Алтын, Салтанат, эми оюнубуздун эрежелери өзгөргөн жок. Меймандарыбыз өзгөрсө дагы 15 суроо бар, 2 кепилдиктүү сумма, 1000 сом, 32 000 сом, а үчүнчүсүнө жетсеңиз анда миллион сиздердики болот. Андан тышкары оюндун жүрүшүндө каалаган убактыңыздарда оюнду токтотуп жеткен суммаңыздарды алып кетсеңиздер болот. Жаңылууга укугуңуз жок, бирок жардам алууга укугуңуздар бар. Үч жардам, компьютердин жардамы 50-50, сиздердин ишенген досуңуздарга чалуу, бир чалуу телефондук, же болбосо аудиториянын жардамы. Оюнга даярдык жакшыбы? Абдан жакшы. Силер эфир башталганда кандай эфир менен баштайсыз? Кутанып атабыз да, албетте. Канча телевидениеде, радиодо жүрбөсөң деле, ар бир эфир бул толкундануу. Ошондуктан азыр толкунданып атабыз. Аябай. Туптур айдасың, Салтанат. Кана минтип коелук мына. Жана баштаганда, оюн баштаганда минтет эмеспи? 1, 2, 3, кеттик. Кеттик анда. Кеттик. Алтын мырза, сиз көп балдарды кыйнабайсыз, а бирок Салтанат айым канча жылдан бери акыл ордодон балдарды кыйнап келатат. Ошончо ишеничтин баары Салтанатта. Балдар үчүн өч алабыз Салтанаттан. Салтанат, алтын биринчи суроо 100 сом. Мунайды кара алтын деп аташса, ак алтын деп эмнени атап келишет? А. Туз. Б. Мрамор. С. Пахта. Д. Өкмөт үйү. Алтын ойлонуп көрбөйлүкпү? Аябай катуу ойлонолу бул жерде. Тузду деле ак алтын деп айтса болот, мраморду деле ак алтын деп айтса болот, өкмөт үйүн ак алтын деп айтса тим эле, ооба, тим эле жарашып калат. Бирок албетте бул деген пахта да. Сиздердин жообуңуз пахта деп ойлойм. Пахта жооп кабыл алынды. Жооп туура, 100 сом сиздердики. Опа. 50 сомдон бөлө берейин. 50 сомдон бөлүшүп атам. Мен сразу калькулятор. Дароо калькулятор санап туруп иштетип атам. Керегиге айтып жатса, ким угуш керек? А. Келини. Б. Кемпири. С. Уулу. Д. Ушакчы кошунасы. Баарына эле жараша берет. Баарына эле жараша берет. Бирок ушакчы кошунасы керек эмес, түрдүк айтса деле угуп берет. Ушакчы кошунам сен ук дегенди уккан эмес элем. Керегиге айтса, келин угуш керек сөзсүз. Келигем сага айтам, келинимсе уугум сага айтам, уулум сен ук. Азаматсыздар, кыргыз макалы. Чоң рахмат. 200 сом сиздердики. Канчадан? Жакшы, уже 150 сом болуп калды. 150 болду. Жол. Үчүнчү суроо 300 сом. Түмөнбай Байзаков кыргыз жер ырында адырларды эмнеге салыштырган? А. Каш. Б. Көкүрөк. С. Кан тамыр. Д. Чач.
Эми бул ырды официалдуу эмес Кыргызстандын гимни деп аташат эмеспи? Анткени Ала Тоо калпагын кийген кезде деп Саламат эжекем кандай кылып сонун ырдаган. Укурлатканды уйкаш, Салтанат Саламат менен Саламат Садыкова аралаштырып көздү алмаштырып турушат дайыма. Саламат Садыкова деп мага айтышат да, болсо аябай сүйүнүп калам да мен Саламат Садыкова деп атат депчи. Ошо эжекемме теңдеш болоюн, ошо эжекемдин жок дегенде бир тырмагына жетейин дейм да. Ошондуктан Саламат эже, сизге жалындуу ысык салам майрамыңыз менен куттуктайбыз чын жүрөктөн. Анан сиздин ырдаганыңызда сөзсүз кунтогу коюп угабыз да. Бул ырды менимче бүт кыргызстандыктар билет, жатка жана гимди билгендей. Ооба, анан ушул жерде ооба Ысык Көл жердин көркү, кырлар кашым, адырлар көкүрөгү, толор чачы, айралар кан тамыр чоку тажы. Азаматсыздар, үч жүз сом сиздердики. Биздин маданият кызматкерлерин көрдүңөрбү? Ырдап да жүрүшөт. 150 Ооба. Ырдап да жүрүшөт, бийлеп да жүрүшөт. Ооба. Билейин деп анан кесиптеши көп сүйлөп атса, экинчиси унчукпай эле отура берет. Азамат. Мен эсептеп атам да. Бул калькулятор. Сандан адашып кетпейин деп атам. Кемирээк алып калбайлык деп атабыз да. Төртүнчү суроо 500 сом. Кыргызстандын аталган жерлеринин кайсынысынан сымап чыгат? А. Кара кече, Б. Арашан, С. Айдаркен, Д. Суусамыр. Эми мындай да, мен Акыл Ордо долбоорун алып барып аткандан кийин ооба мен баардык суроолорго эле жоопторду билем, туура жоопту. Бирок студияга убара болуп келген биздин көрөрмандарыбыз дагы оюнга катышсын деп мен азыр студиядагы биздин көрөрмандардан суранат элем. Жөн эле билбейм деп айтып койбойсуңбу? Жардамы керек деп. Жок, мен ошо жаштарга дагы жол берейин деп атам да. Алар дагы оюнга катышып калсын. Буларды да көрсөтөт да азыр дароо теледен. Жаштарга жол дагы берелик, колдоруна пульт дагы берелик. Ооба. Урматтуу аудитория, Салтанат Саматова билбеген Кыргызстандын кайсынысынан сымап чыгат? А. Кара кече, Б. Арашан, С. Айдаркен, Д. Суусамыр. 500 сом экен э? Азыр 500 экиге бөлөбүз. 250 пайыз салык барбы? Салыгы бар экен да. Канча пайыз салыгы бар? 10% аны кийин эсептейбиз го. Дароо көпчүлүк Айдаркенге добуш бериптир. Ооба, анткени биз айтып койбодукпу? 89% Айдаркен деп эсептейт экен. Ооба, анткени айтпадыкпы? Өзүбүз айтып койдук. Анан биздин аудиторияда кандай бир билимдүү жаштар отурат, ошондуктан кол чаап коюңуздар өзүңүздөргө. Жооп кабыл алынды Айдаркен. Айдаркен. Жооп туура, азаматсыздар. Салтанат, билесиңби, сымап кум шекериге караганда 16 эсе ширин болот экен. Мен ушундай туура эмес кеңеш бергендерди жакшы көрөм да. Салт кылай, кыз алган тарап жан кудаларына эмне деп айтууга тийиштүү? А. Калым төлөйм. Б. Кулдугубуз бар. С. Биз келдик. Д. Кызыңарга чоң рахмат. Баары эле баары эле жараша берет. Мисалы үчүн куда келип туруп мен өлүп кетейин, калым төлөйм сөзсүз деп айтса болот. Же биз келдик, биз келдик, сюрприз деп келсе болот. Ачуу азарга келгендер, кызын ала качып кеткен. Ооба, анан болсо кызыңарга чоң рахмат, аябай жакшы кызды тарбиялаптырсыңар деп дагы айтса болот. Бирок билебиз да, кулдугубуз бар деп айтат да ал бир. Кулдугубуз бар деп кудалар айтса, кулдугуңар кудайга деп жооп берет экен. Жооп туура. Биринчи кепилдикти сумма сиздердики. Эми кесиптештер, кийинки суммасы бир аз, кийинки суроолор бир аз кыйыныраак болот, бирок сумманын көбөйүшү дагы, кадамдар дагы чоң. Алтынчы суроо 2000 сом. Эл аралык Манас аэропортунун коду кандай тамгалар менен белгиленет? Мен билем. FRU, BIS, KYR, MAN. Бизди тиги чаташтыруу үчүн FIE деп. Аны баарыбыз эле билебиз, фру деп коет. Илгерки оюнчу эле Фрунзе болуп келет атабыз биз. Эми илгери биз жашаган эмеспиз? Эркин сага тийишкенин койбодук. Ооба да. Эмнеге сага? Өкөңөргө. Экөөбүз тең корифейбиз да. Корифей деп койбодубу? Корифей дедиби, ардегер дедиби, пенсионер дедиби? Айтор бир сөздү айт. Самолеттин рейсин күткөндө билетти
окуйсуң да, кайра-кайра окуйсуң да, ооба. Маңдайыма эки белдүү, белгилүү залкар алып баруучуларыбыз отурса, мен да толкунданып атам. Ооба. Андыктан толкунданыш керек. Толкундануу кетип калса эле өзүң ошол кесип үчүн өзүңдү жоготтуң деп эсептей берсең болот. Эми кесип үчүн биз жоготкон жокпуз. Кыргызстан уюлдук операторун жоготкон жок. Мегаком уюлдук оператору, эң негизги оператору, улуттук оператор десек болот болуш керек биздин Миллионер болгун келеби шоусунун баш конектеши. Бачыки деп кайсы жаныбардын баласын атайбыз? А. Чычкан. Б. Коён. С. Түлкү. Д. Суу. Албетте. Бизде макулдаша эле. Мына чычкандын баласын Джерри дейт. Джерри. Жана анекдот билесиңби? Ак коёндун баласы чет өлкөгө барып бир отелде токтосо, номеринде чычкан чуркап жүрүп турат. Анан кийин сен англисче билесиң, чалып айтчы десе телефон алып атат экен. Do you know them, Джерри? Yes десе. Джерри is here деп турду. Демек, чычкандыкы Джерри. Да, ак коёндукчу. Бөжөк. Бөжөккү. Точносун билем. Түлкүнүкүн билбейт экен, суурдукун сен билсең керек. Суурдукун мен жака түрүндө гана билем. Баласын эмес, өзүн суурду. Аябай сонун суур. А балким ошо бачкини эле алып жүргөндүрсүңөр. Жок да, албетте. Түлкүнүн баласы да жөн эле тамашалап атпайбыз беле. Суурдун баласы чөндө элей, түлкүнүкү бачки азаматсыздар. Бул оюн бүткөндөн кийин Салтанат, мен сени кафеге чакырам. 2000 болуп калды. Жакшы. Салтанат суурду жабын алып келип калды. Ооба, суурду. 8-чи суроо 8000 сом. Бир миң тогуз жүз тогузунчу жылы Чүйөр өрөөнүндө катуу жер титирөө тууралуу айтылган Молдо Кылычтын чыгармасы. А. Зилзала. Б. Кыйроо күнү. С. Аламат. Д. Зарзаман. Негизи ошо жер үстү болуп аткан ар кандай жер титирөө болобу, сел болобу, жанагы өрт болобу, жана тилсиз чоо деп коет эмеспи, ага баары эле албетте жарашат. Кыйроо күнү деле, зарзаман деле, аламат деле. Анан болсо биз туура жоопту билебиз, бирок досубузга чалып койбойбузбу учурдан пайдаланып? Максатка чалалы. Ооба, максатка чалалык да. Сүйлөшүп алалы. Максат кайсыл максатка чалабыз? Максат Тынаев бул деген. Кыргызстан алып баруучулар гильдиясынын мүчөсү, активдүү мүчөсү, Кыргызстандын таланттуу алып баруучуларынын бири Максат Тынаевка чалалы, учурдан пайдаланып Мегакомдун бекер бирдиктери менен колдонуп. Бекер бирдиктери менен колдонуп, ооба. Алло, да. Максат, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Максат, кесиптешибиз Эркин Рыскылбековдун чыгышын алып атат. Коомдук биринчи каналдан чыгып атабыз. Мен маңдайымда сизге ишенип отурган. Эркин мырза, ассалам алейкум. Да, кулак сизде, угуп атам. Сизге ишенип отурган Салтанат Саматова жана Алтын Камчиев бар. Баарыңарга ысык салам. Сизге дагы салам. Келе жаткан майрамыңыз менен бүгүн майрамдык чыгарылыш. Ошол майрамдык чыгарылыштагы майрамдык эмес суроо. Суроого жоопту 30 секунданын ичинде бере аласыздар. Максат, биз ал суроону сурабайбыз. Максат, рандеву долбоорун кандай өтүп атат? Жакшы болуп атабы? Баарында жакшы болуп атабы? Ал суроону билебиз биз жообун. Моменттен пайдаланып сүйлөшөлү. Ооба, моменттен, ооба, сүйлөшөлү. Канча секундубуз бар? Максат, рандевууга жакшы эле чогулдубу? Бул жолку рандеву жакшы өтөбү? Ага чакырып коюп кел, роялга келишсин. Бала бакыра кандай? Эртайчик кандай? Эмне? Эртайчик жакшы чоңоюп атабы? Эртайчик айткачы убакыт. Баардыгы чоңоюп. Мындай чалсаң единица кетет да. Ошон үчүн жакшы, Максатка чоң рахмат. Анан албетте ысык салам. Зилзала деген чыгармасы. Зилзала жооп кабыл алынды. Эми кесиптештер, зилзала деп албетте жер жүзүндө болгон апааттардын баары аталат экен. Бирок күлкү күлкү менен биз акча ойнотуп атабыз. Мен сиздер менен ушул студияда көпкө чейин отургум келди эле, себеби сиздер келгенде студиябыздагы жарыкка бөлөнүп, сиздер келгенде студиябыздагы шанга бөлөнүп атат. Бирок тилекке каршы коштошууга дагы аргасызмын, себеби качандыр бир сиздер менен коштошушум керек, бирок бул жолу эмес. Зилзала. Интрига алып атат туура, интрига. Эркин интриган деп оңдоп коеюн телефонунда.
Кесиптештер, Кыргыз АССР-нин элдик комиссарлар кеңешинин төрагасынын милдетин Юсуп Абдрахмановдон кийин ким аткарган? Билем, анткени мен мындай вариантторду айтып өтөй, да? А, Баялы Исакеев, Б, Мурат Салихов, С, Ишеналы Арабаев, Д, Касым Тыныстанов. А эгер эркен сен варианттарды айта электе биз туура жооп берсек моосан деген кесе көйтөсүң. Жок, мен силерге давай сатуулашабыз. Андай жолу жок. Мен анда силерге Мегакомдон жакшы белек тартуулайм. А, жакшы. Албетте. Ооба, албетте Баялы Исакеев. Бул деген акылдордон суроосу да. Жооп кабыл алынды. Салтанат, кайсы жылдары Баялы Исакеев болгон? А, кайсы жылдары азыр айта албайм. Эсимде бар студенттик кез болчу. 1900 канчанчы жыл болчу? 1933 жылдан 1937 жылга чейин. Мен тентек кыз экелек дегенде эсимде бала. Ушул студияда отуруп тогузунчу суроого жеткен элдер толкунданып отурчу да, силерде урдап отурган оюнчулар биринчи көрүшү. Баялы Исакеев, жооп туура. Азаматтар, эми биринчи кепилдикти суммага бисмилла деп келип жеттик. 10-чу суроо 32 000 сом. Гренландия аралы кайсы мамлекеттин курамына кирет? А. Норвегия. Б. Канада. С. Дания. Д. Улуубритания. Мун алтын жакшы билет болушу керек. Мен ойлом Канада менен Канада океанын аркы жээгинде, Улуубритания бир аз алысыраак болот. Норвегия менен Даниянын өкөсүн бүрөсүң. Анда тиги компьютерден суранбайлыкпы? Баардыгын компьютерден пайдаланат. Өйткөн алып салат. Суранабыз. Өйткөн алып коет да, анан кийин кайра эле Норвегия менен Дания калып калат го. Суранабыз десе ушуну сураныш керек. Урматтуу компьютер, Салтанаттын өтүнүчү боюнча 2 туура 5 жоопту алып салууңузду суранабыз. Айтпадыңдар. Норвегия менен болду. Норвегия менен Дания. Мен билимдим, Дания деп. Дания. Мен баарын билем да. Мен Дания деген пиццаны эле билет экем. Дания деген кыздын ысымы бар. Ооба. Абдан жакшы. Жок, Канада деген аттарды деле угуп жүрөбүз го. Жооп туура. 32 000 сом сиздердики. Коомдук биринчи каналдын эфиринде Миллионер болгун келеби шоусу уланууда. Бүгүн майрамдык чыгарылыш келе жаткан 2 ноябрь Кыргыз Республикасынын маданият кызматкерлеринин күнү менен куттуктап, бизди дагы куттуктап, элди дагы куттуктап, Кыргызстаныбыздын алтын үндөрү Алтын Камчиев жана Салтанат Саматова келип отурат. Ысмыңыздар дагы алтын үн, Салтанат деп карачы, өздөрүн өзү айтып турат. Ооба. Андыктан бул ысымдар дагы силерге эми 64 000 алып келет деп ишенебиз. 11-чи суроо 64 000 сом. Баткен канчанчы жылы облус болуп жарыяланган? 1997, 1998, 1999 же 2000 жылы. Билесиңби? Билбейт кетсиңби? Ал жылы кайда жүрдүң эле сен? Мен университеттин коридорунда билим алып жүргөнмүн. Коридорунда? Коридорунда. Сага мугалимдер коридорго келчү эле. Башкалар аудиторияда окуп жүрөт. Жок, коридорго чык деп. Болсо Алтын Камчиев болсо коридорго барып, ушул жерден билим алып жүрдүңүз. Менби? Ошол ачылышта жүргөм да мен. Облус болуп жарыялады. Анан салтанаттуу түрдө ачылыш болду да. Анан кимди чакырат? Баягы эле Салтанат да. Ошон үчүн мен 99 жылы ошол жака барып келдим ачылышына. Ооба да, жарыяланганда. Ооба. Башка сиздин жашыңызга эч качан тийишпейм. Анткени 99 жылда деле мени чакырчу деп коеюнчу. Эми Баткен облусу Ош областынан 3 район биригип облус болуп бөлүнгөндүгү, Баткен окуясынан улам болгондугу бул саясий чечимдердин бири болгон. Ошол кезектеги бийликтин туура чечим болгон. Анан ал окуя баардыгыбызга маалым. 1999 жылга таандык. 64 000 сом сиздердики. Эми мындай,
сен мынтип ойносоңор башка иштеп эле койшуңар керек экен. Бизди программага келип миллион утуп алып эле оокат кылып жүрөбүз. Улам миллион келип, акча төгөнгөн сайын эркин келип ойноп кетели, акчабыз деле төгөндү. Алтын акыл ордодон эмне акча ойнотуп, акыл ордодон ашып кетсе бир ноутбук берип коюшат булар. Ооба. Биз мына. Бирок деген ал билим да. Биринчи учурда билим. Ошондуктан билимге дилгир болгон адам, көп окуган адам мендей болгон мыкты деп койчу. Мендей болгон жакшы адам. Ушундай ийгиликтүү болот. 12-чи суроо 125 000 сом. Эки кочкордун башы бир казанда кайнабайт дечи эле, бирок раз татаалыраак болот, кетер бейлиби, жооп бербейли. Жок, мен мунун деле билем. Бирок ойлоп атам да жанагы. Мен суроодо бербейм биринчи. Апей. Жетиген жылдызындагы чөмүштүн сабындагы биринчи жылдыз кандай деп аталат? А. Беннет Наш. Б. Алиот. С. Фегда. Д. Мигрец. Мындай кылалык. Ушу астрономиядан бир аз алысыраак эле. Алысыраак эле. Мен деле билем муну. Билбейм десем уят болот. Ошондуктан жөн эле эркинди да аяп, көрөрмандарды да аяп, эртең программа жоголуп калып жүрбөсүн деп акырын. Акчанын баарын биз алып кетип калсак. Бүгүн майрамдык күнү силер утпаганда ким утат? Окшобойт. Окшобой калат болуш керек. Жооп берип деле салам азыр. Берип салчы. Берип салчы. Берип салчы. Берип салыңчы. Биз акча алып кафеге барып маданият кызматкеринин күнүн белгилейличи. 64 000 белгилегенге караганда 125 000 белгилеген жакшыраак. Жакшы болду. Айтып салчы. Айтып салайын. Беннет Наш. А вариант. Мынасы сага. Баралык көрдүш. Көрдүш. Акыркы жообуңуздарбы кесиптештер? Себеби 32 000 жоготуп алышыңыздар мүмкүн. Кайда калган 32 000, э? Оңой эле го. Же суммаңызды жогоруда айткандай токтотуп алып кетсеңер деле болот. Кесиптештер дегеним деле өзү жылуулуктун, жакындыктын сөзү жатат эмесби? Кошо ала кетсин деп атат, э? Бизди интрига кылып атат. Ошол мен коркуп атам интригасынан. Же кеткиле деп атабы, же калгыла деп атабы? Болду эме деп аткандай. Болду эме деп атабы, э? Уткула деп атам. Уткула, бирок жетишерлик уткула. 32 000 түшүп калбагыла деп атам. Эле 32 000 болсо деле боло берет. Бирок жооп бергенден кийин а дегенден кийин бул деш керек. Мен жоопту кабыл ала элекмин, андыктан акчаңыздарды алып кетсеңиздер дагы болот. Мейли анда алып ала эле кете берелич, коркутуп атат аябай. Балким жанагы жакшы санаалашта эми бул деле дос деп эсептейм да эркинди. Анан жамандыкты каалабайт. Бирок жооп берсеңер 125 000 утуп аласыңар. Сен же нары же бери болду. Минтип койчу көзүңдү, жок деп. Же алгыла десең алып кете берелик оң көзүңдү кыз. Эгерде жок ойногула десең анда сол көзүңдү кыз. Эмне кылабы? Интригант. Интригант болуп атат. Интригант десе. Эмне кылабы? Мындайбы? А. А, анда. Са. Кесиптештер ойлонгула. Болду, чечтик да, э? Болду, чечтик. Бизге эркекче. Таксиңер да келип калды. Эркекче да, э? Эркекче. А дедикпи, а. Анда. Же акчабы? А деген акча да, а. А деген акча. Акчаны алдык да кеттик. Демек, сиздердин чечимиңиздер. Анда 125 000 бөлүнбөсө, биз кеттик үйгө. Кеттик үйгө. Бирок вариант А. Сиздердин чечимиңиздер мен үчүн мыйзам. Кезегинде акчаңыздарды токтотуп алып кетүү дагы бул дагы чоң эрдик, себеби өзүн токтото билген инсан, өзүн жок дей билген инсан бул күчтүү инсан. Ооба, бирок баары бир вариант А. Канча берсеңер ошончо бергиле. Тилекке каршы мен сиздердин чечимиңиздерди кабыл алып койдум. Эреже ушундай экен. Андыктан Миллионер болгум келеби шоусунда жаңы рекордтуу суммага 64 000 Алтын Камчиев жана Салтамат Саматова экөөлөп майрамдык эфирде жетти. Жеңиштик болсун. Биздин долбоордун генералдык өнөктөшү Мегаком компаниянын атынан, компаниясынын атынан бул кичинекей белектерибизди майрамга тартууга уруксат этиңиздер. Маданиятыбыздын көч башында келатканыңыздар үчүн, түйшүгүн аркалап тартып келатканыңыздар үчүн Алтынбайке, Салтанат эжеке бар болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы көп-көп 10 жылдыктар бою эле сиздердин үнүңүздөрдү угуп, жүзүңүздөрдү көрүп биз дагы кубанып жүрө берелик. Майрамыңыздар менен. Майрамыңыздар менен.
Арман. Көрүшкөнчө. Рахмат. Алтын Камчиев жана Салтанат Саматова Кыргыз Республикасынын маданият кызматкерлерин күндө карата арналган майрамдык чыгарылышта 64 000 сомго ээ болушту. Куттуктайбыз. Ал эми биздин маңдайыбызда кийинки жуп учурдагы эң белгилүү жуптардан Бакыт Османканов, Жеңиш Майрамбек уулу. Ассалам алейкум жигиттер. Майрамыңыздар менен. Бирге болсун. Мен кечээ эле кинотеатрда келдим. План Б кино тасмасын көрүп мынчалык күлөлегиме бир жагы бир тугачиктен бери болуп элек болуш керек. Кайдан чыгат мынчалык сценарийлер, мынчалык күлкүлүү окуялар? Бизден чыгат ошо. Ойлонуп дегендейчи. Ар кандай жашоодон. Жашоодон. Көнчөсү жашоодон байкап турган кээ бир окуялар болот, жакындарынын арасында ошол көп нерселер жашоодон алынат. Жигиттер, эфирди баштап жатып сиздерге чоң рахмат айтайын. Кыргыз киносун, кыргыз юморун жаңы бир деңгээлге көтөрүп, жаңы өзгөчөлөттү атасыздар. Чоң рахмат, байрамыңыздар менен. Ал эми кыргыз телевидениясын өзгөчө кылган Sony Pictures, Magic Studio жана коомдук биринчи каналдын тартуусу менен Миллионер болгун келеби шоусу уланууда. Жигиттер, сиздердин бүгүн 15 эле сурооңуздар болот. Болгон элеби? Болгон эле. Жүзгө даярданып келип, шпаргалка даярданып келсем. 15 суроого туура жооп берсеңиздер, миллион сиздердики болот. Болот, эки. Эки кепилдиктүү суммаңыздар бар. Биринчиси 1000 сом, экинчиси 32 000 сом. Үч жардамыңыз бар, компьютердин жардамы, аудиториянын жардамы, же болбосо ишенген досуңуздарга телефондук чалуу. Айымдар жана мырзалар, Бакыт Осмонканов, Жеңиш Майрамбек уулу Миллионер болгун келеби шоусунда өз оюнун баштайт. Урматтуу маданияттын кызматкерлери, урматтуу бир тууганчиктер, белгилүү радио өзүн кандай деп тааныштырат? Кыргызстан овондору жашоо керемет. Кыргызстан овондору кыялдар орундалат. Кыргызстан овондору овондуу мамлекет же Кыргызстан овондору саясаттан алыс бол. Акчаны алып кетсеңби? Акча жок азырынча бизде. Бул канча сом утабыз эгерде туура жооп берсек? 100 сом. Нормально, э? Албетте, а. Кыргызстан овондору жашоо керемет. Жашоо керемет, кереметтүү жашоо сиздерге 100 сом алып келди азаматсыздар. Аяз кыз Аяз атага ким болот? А кызы, Б небереси, С келини, Д продюсери. Жеңиш мырза. Жок, эме чын эле жооп берип коелу. Продюсер болсо продюсер де туурабы менен болот, э? Анда Д. Жашырып не керек? Небереси. Небереси? Неберем каякта келе атасың деп анан аяз кыз кирип келет. Тура, тура. Анан небереси. 200 сом сиздердик. 3-чү суроо 300 сом. Бир суроо менден дагы. Канча сом болуп калды бизде? 200 сом. Утугар азыр 300 сом болот. Аталган тойлордун кайсынысын кыз баланын урматына өткөрүү мүмкүн эмес? А. Тушоо той. Б. Бешик той. С. Кыз узатуу той. Д. Сүннөт той. Так. Так, аябай. А, эми түшүнбөдүм бул суроону. Жок, мен башында эле түшүндүм. Аталган тойлордун кайсынысын кыз баланын урматына өткөрүү мүмкүн эмес? Тайланд мамлекетинде бүт эле тойлор өткөрүлөт. Жок. Кыргызстанда, э? Кыргызстанда. Мындай суроону такташ керек да. Ооба, тактап алайлы, анан айтып койсоңуз Тайланддан мындай деп. Анан эми сүннөт той Д вариант. Айла жок. Айла жок. Айла жок. Айла жокто 300 сом сиздердики болду азаматсыздар. 4-чү суроо 500 сом. Чоң атаңдын атасы сага ким болот? А. Баба. Б. Чоң чоң ата. С. Буба. Д. Жото. Менин оюмча вариант А.
Баба. Баба. Жооп кабыл алынды. Чоң-чоң ата деле нормально болчу. Жок, аны шаардыктар чоң-чоң ата дейсин. Биз баба дейбиз да. Туура, баба. Туура, э, рахмат. Өлкөбүздүн мыкты дарыгерлерине берилүүчү сыйлык кандай деп аталат? А. Күмүш шприц. Б. Алтын ийне. С. Колоскальпель. Д. Бриллиант тонометр. Биздин гана өлкөбүздөбү же? Биздин өлкөбүздө. Сизде кандай? А, миң сомдон кийин эле ушундай оор суроолор болобу, э? Бул жеңил болот да, сизге? Жок. Жок, оор болот байбы? Келиңиз. Бриллиант тонометр эмес точно. Колоскальпель. Колоскальпель эмес точно. Же күмүш шприц. Жок, келиңиз эми ойлонуп көрсө. Же алтын ийне болуп атат да. Ойлонуп көрсө, а бул күмүш шприц бул доктурга берилет деп, анан же бул алтын ийне эми мындай. Акыркы кинонун тасмасы кандай эле? План Б. Демек жооп. Колоскальпель турбайбы? Колоскальпель болду эми мында. Алфавитти окуган жоксуң. Алтын ийне, алтын ийне. План Б. Биринчи кепилдикте сумманы алып келди. Бул туура жооп. Жигиттер, мындан аркы суроолор бир аз кыйла оорураак болушу ыктымал, бирок өкөгүздөргө күлкү менен эле баардыгын жеңесиздер болуш керек. Алтынчы суроо 2000 сом. Ысык көлдүн кайсы жеринде эң көп пансионаттар жайгашкан? А. Чоктал. Б. Сарой. С. Бостери. Д. Чолпон ата. Бакыт мырза көлдүк болгондон кийин Бакыт мырза өзү эле жооп берип койсун. А, Бакыт, сиз көлдө төрөлгөнсүз, э? Ооба. Мен Бакытты каяктан эле көрдүм десе, рыба рыбачы баш кийим. Ошол эле жигит. Эми бул жерде менин оюмча эки вариант бар. Бул же болбосо Чолпон ата, же болбосо Бостери. Сарой бул деген эми? Сарой деген долинка да? Анчалык долинкага жакын. Же долинканын өзү нере? Сиздердин жообуңуздар эми чалабызбы же? Программабыздын убактысы бүтүп калса дагы анан ошон үчүн же акчаны алып кете берели. Азыр 50-50 десек акчаны алып кетпейби? Бизге ошол эле Чолпон ата менен Бостерини калтырып коет. Жок, бирок компьютер кандай ойлонот, каяктан билесиз? Эме элден сурап алыйкпы, э? Эл журт. Урматтуу аудитория, мүмкүн болсо биздин эки тамаша көз жигитке алдыңыздардагы пульттарды колуңуздарга алып, Ысык көлдүн кайсы жеринде эң көп пансионаттар жайгашкандыгы тууралуу жообуңуздарды узатсаңыздар. А. Чоктал. Б. Сарой. С. Бостери. Д. Чолпон ата. Чоктал, Сарой дегендер жооп бербегиле. Жооп бербегиле. Билебиз, Чоктал менен Саройдо жокко дейм анчалык. Силер деле билесиңер го. Тарынан пансионат тарабы. Жигиттер, жооп бербе дегениңизге карабай, Чолпонда 19 пайыз деп жооп бериптир. Чолпонда 21 пайыз, Сарой 25 пайыз, Бостерин 35 пайыз деп түшүнүптүрбүз. Мен да ошентип ойлонуп аткам, бирок Чолпон ата деп да ойлонуп аткам. Эми элге уят болбой дегенде, э, азыр Чолпон ата деп алсак, биз айтпадык белек деп анан чыгышат. Ошон үчүн Сарой. Сиздердин жообуңуздар? Бостери. Жооп кабыл алды. Чоктал. 19 пайыз жооп берди. Биз билген Чолпон ата менен эле Бостериге барат окшойбуз, бирок чынында Чолпон атада 10го жетип жетпеген эле пансионат бар экен өзү. Чокталда жигиттер 14, Саройдо 15, Бостериде 27. Рахмат. Рахмат. 2000 сомдон жаңылыштап. 7-чи суроо 4000 сом. Каба уулу Кожомкул өмүрүн аягына чейин ким болуп иштеген? А. Машыктыруучу. Б. Башкарма. С. Депутат. Д. Бүркүтчү. Мен башында эле ойлоп, 4 вариант туура келбей жатты. Мен башында спорт ордосунда иштейт экен деп ойлоп жүрчүмүн анан. Анда спорт ордосу деле жок болчу да. Каяктан билесиз деп койбой. Эме кылайлыкпы? Жок, мындай биринчи. Азыр оюбузду айтсак, анан 50-50 алсак, ошол эле варианттарды калтырып. Биринчи 50-50 алайлы. Суусамырлык досторуңар бардыр.
Сусамырлык досторубуз Менде тилекке каршы жок экен. Менде бир эле досум бар, болгондо да көлдөн жардамы деле тийбей калды, өзүңүз көрдүңүз. Таяныш болбой калды алдыңкы заманда. Эме кылбайлык па? Жок, азыр ойлонуп көр, ойлонуп өзүң үчүн мындай туура вариантты мындай кантып тур. Мен дагы ойлонуп көрөйүн, анан компьютер бизди угуп калат да азыр айтсачы. Аябай акылдуу компьютер экен, карачы. Бизди карап атат. Бизди карап атат. Эме кылалы? Досубузга чалабы? Досубузга чалабыз. Кимге чалабыз? Менде варианттар бар да, бирок азыр айтып алсам, анан компьютерлер жаман хитрый экен. Менин оюмча 50-ге 50 албайлы, туура болот го дейм да ошол. Же ушундай алалы. 50-ге 50 алып көрөлү. Азыр менин вариантым бар, туура мен үчүн вариант. Сенде деле бар, туурабы? Мага айтсаңбы? Жок, айтпадыңбы өзүңүз? Спортордосунда иштебей. Андай вариант жок. 5-чи вариант. Эмеге кылабы? Бул айт сен аны. Биздин чечимибиз 50-ге 50. Урматтуу компьютер, мүмкүн болсо туура эмес 2 жоопту алып салсаңыз. Же машыктыруучу болуп иштеген экен, же башкарма болуп иштеген. Башкарма. Машыктыруучу болгон эмес, эч качан. Экөөсүнүн варианты туура келиптир. А, сен ушуну ойлодуң беле? Башкарма. Жооп кабыл алдың. Б. План Б. План Б. План Б. Кечкене реклама кылып атат Жанатан Бек. Каба уулуу Кожомкул жигиттер өмүрүнүн аягына чейин суусамырда иштеген, суусамырда жаштарды тарбиялаган. Жаштарды эмес, бүтүндөй элдерди тарбиялаган, себеби башкарманын билден бир кызматы жүрүп жатат. Жо, мен эмне үчүн мындай башканы ойлогон, мен бүркүт менен сүрөттөрүн көрчүмүн да. Анан бүркүтчү экен деп мүмкүн ойлоп калдым. Жооп туура, 8-чи суроо 8000 сом. Европа биримдигинин туусунда канча жылдыз жайгашкан? А, муну мен билем. А, 10. Мен деле билем, бактым. Б, 12. С, 14. Д, 15. Билесиз би? 100%. 100% билем. Анда жооп бере бериңиз. Эмне мактанып атасыз элге? Мен билем, мен билем деп. Айтып койгула, 12 деп, 12. Б. Мен серьёзно айтайын да мындай. А, макул. Бүтүп келип ойлонуп. Европа биримдигинин туусунда 12 жылдыз бар. Жооп кабыл алынды. Рахмат. Жок, аны дагы текшерип көрүш керек. Неге? Саатын жебеси деп туура айттыңыз, 12. Бирок бул өлкөлөрдүн саны эмес, бул сааттын жебеси дагы эмес, бул 12 астрологиялык белгиден улам Европадагы ошондой идеалдуу деген. Часовые поясабы? Ал эмес э? Жок, астрологиялык белгилер. Аны мен калп эле акылдуу боло өрөттүм да. 12 жооп туура. Он эки жылдыз бар, адами мегакомдо 4G интернети бар, андыктан жалаң мыктылар менен бирге болобу. Сизден кийин. Карабайлы болчу. Жигиттер, 9-чу суроо 16000 сом. Ысмылда. Кыргыз СССРындагы легендарлуу Алга футбол клубунун тунгуч аталышы. А. Зенит. Б. Трудовые резервы. С. Искра, Д. Спартак. Сиз бул суроого чейинки суроонун жообун билсеңиз, мен бул суроонун жообун билем да, Бакыт мырза. Себеби дегенде мен кичине айта кетейин, кичинекей кезимде, Бакыттай кезимде. Мен футбол машыгып жүрчүмүн, футболго машыгып, футбол ойноп өзүм. Анан Селимаш деген футболдук клуб да бизде, Бишкектин Селимаш клубунда ойноп жүрчүм. Анан биз болсо Алга командасынын жаш жигиттери менен ойноп калчык. Ошол убакта утулуп калчыңар? Жок. Тең тең ойночук дайыма. Анан мен билишим боюнча, бирок таң калыштуу көрүнбөсүн, бул Зенит. Себеби дегенде бул Алга клубу пайда болгондо СССР убагында эң биринчи аталышы Зенит болчу. Андан кийин мен билишим боюнча алар трудовые резервы деп аталып жүргөн. А бирок эң башкы бул клуб пайда болгондо Зенит деп пайда болгон. Мен эми ушуну мындай акылдуу болуп айткам. Кыргыз СССРындагы легендарлуу Алга клуб футбол клубунун тунгуч аталышы бул Зенит. Жооп кабыл алынды. Рахмат. Биринчи футбол командасы түзүлгөн. Алга командасы билесиздер, легендарлуу команда, себеби 13 жыл катары менен СССРдин биринчи лигасында ойногон. Бирок дароо эле Алга деп аталган эмес.
мен башкасын айтайын, ушул жерде аталган аталыштардын бардыгы Алга клубунун аталыштары. Алга деп аталганга чейин Спартак деп аталган, ага чейин Искра, ага чейин трудовые резервы, ал эми 47-чи жылдан 49-чу жылга чейин Зенит деп аталган азаматтар. Аябай. Мен билбептирмин. Жеңиш, мен таң калып атам. Эми таң калбай эле коюңуз. Сиздин маңдайыңызда аябай акылдуу жигит отурат. Бакыт мырза, таңшолуңуз. 10-чу суроо, биринчи кепилдикти суммага жетесиздер 32 000 сом. Аталган мамлекеттердин кайсынысына Кыргызстандын жарандары виза аркылуу гана кире алат? А. Молдавия, Б. Эквадор, С. Колумбия, Д. Чили. Жигиттер, бул жакта 3 мамлекетке Кыргызстандын жарандары виза жок кире алат экен. Бирөөсүнө гана кириш үчүн виза керек экен. А, үчөөнө кире алат бекен? А биздин эмне? Сууну туура түшүнбөй калып эмне ушул? Калып калды ошондо. Жогоңор калып калды. Жок. Элдин жардамы болгондук, элдин досубузга, досубузга чалып көрбөйлү. Ал билбейт болуш керек. Эмнеге билбейт? Балким көп кыдырган дүйнөдө. Жок, ал кыдырган. Кыдырган. Давай чалып көрөлү. Кимге чалабыз? Мирбек деген досубуз бар, продюсерибиз. Кан досубуз. Өкөңөрдүн продюсериңерби? Ооба. А, түшүнүктүү. Ал кыйын жигит. Ооба. Мирбек Токтогараевка чалабыз. План Б тасмасынын продюсери Мирбек мырзага чалабыз. Алло. Мирбек, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Мирбек, коомдук биринчи каналдан тынчыңызды алып атабыз. Атым Эркин Рыскулбеков. Мен маңдайымда сиздер менен бирге План Б киносун жараткан Жеңиш мырза менен Бакыт мырза отурат. Экөө сиздин жардамыңыз менен биринчи кепилдиктүү сумма 32 000 сомго жеткени калды. Жакшы, жакшы. Кесиптештерге жардам берүүгө сиздин туура 30 секундаңыз бар. Мирбек, аталган мамлекеттердин кайсынысына Кыргызстандын жарандары виза аркылуу гана кире алат? Виза аркылуу гана кире алат. Молдавия, Эквадор, Колумбия, Чили. Мирбек, Молдавияга бардым белең? Чили го дейм, Чили. Чили болсун. Эмне? Эмне дейсиз? Чили го дейм. Чили го дейм. Точнобу? Жок, Мирбек, айт жоопту, туура айт. О, вот 16 000 сом. Мирбек. Оо. Кайсы? Жок. Бүтүп калды. Убакыт бүтүп калды. Дагы чалып көрбөйдү. Өнөктөшүңөр Мегакомго. Өзүм телефонуман чалбайм. Чили деди. Ну, логика боюнча Молдавия эми аякта анчалык деле сонун жашоо жок, ошол үчүн мындай эле кире берет. Бизде калдыбы дагы? Калдыбы бизде? А эмне виза менен сонун жашоо бар же жок деп атам. Ушундай го, мындай визага кире турган өлкөлөр. Бизде Кыргызстанда сонун жашоо го, эмне үчүн виза жок бизде? Бизде бар виза. Барбы? Ооба. Кайсы мамлекетте? Ушинтип убакытты чойтурсак азыр өзү сүйлөшүп, балким Эркин мырза тажагандан өзү бир жардам. Ишине берели да, Мирбек. Жок, мындай кылбайлыбы? Чили дедиби, Мирбек? Ойлонуп көрчү. Мисалы, Колумбия. Сен азыр эч кандай эчтеке айта албайсың. Жеңиш, сиздин сөзүңүздө күлкүдөн башка бир да логика байлап да көрбөйм. Андан калам Колумбия. Колумбия болушу мүмкүн эмес. Дегенде, азыр биз Чили дейбиз да. Анан туура эмес болуп калса, продюсерге айтабыз. Досубузга айтабыз, ал 16 000 сомду продюсерге акын берип коет. Жок, мисалы азыр биз туура эмес жооп берип койсок, ошондо биздики канча болот? 1000 сом. 32 деп туруп анан 1000 сом десең деги эле мындай контраст болуп кетет экен. Мен менен сендей. Биз рекламага кеткенге чейин маданияттын кызматкерлери Жеңиш Майрамбек уулу жана Бакыт Осмонканов Кыргызстандын жарандары кайсыл мамлекетке виза аркылуу гана кире алат деген суроого жообун бере элек болчу. Демек сиздердин жообуңуздар Д. Чили. Д. Чили. Жооп кабыл алынды. Молдавия жөнүндө туура айттыңыздар жигиттер. Молдавия КМШ мамлекеттеринин катарына кирет, андыктан ал жака визасыз эле кире берсек болот экен 90 күнгө чейин. А калганы? Деги эле кыргызстандыктар 58 мамлекетке виза жок кирүүгө мүмкүнчүлүгү бар экен. Алардын бири Колумбия албетте. А бирок Эквадорго барыш үчүн документтердин бардыгын чогултуп
чет мамлекеттик паспортту алып барып, анын ичине виза койдуруунун дагы кереги жок экен. 90 күнгө чейин Эквадордо дагы визасы жүрө алат экенсиз. Чилиге виза керек. Вот биз экенсиздер. Нурбек, буюрса, кийинки план Нурбек сага 200 сом бизде. План С деген тасманы же Эквадордон, же Колумбиядан тартып келгиле. Виза жок эле бар. 11-чи суроо 64 000 сом. Бакыт Жеңиш, аталган факультеттердин кайсынысы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинде жок? А. Физика жана электроника. Б. Башкаруу жана бизнес. С. Инженерия. Д. Философия илимдери. Жеңиш мырза Юракадемияны бүткөн. Тилекке каршы. Мен Кыргызстан эл аралык университетин бүткөм. Физика жана электроника. Жөн эле физика эмес, физика жана электроника. Инженерия жок болуш керек. Туура эмес жагынан баштап атабыз. Мындай кылбайлы. Балким азыр акчаны алып кете беребиз Бакыт мырза. Жок, мындай кылбай. 32 бар бизде. Азыр айырмасы жок. Акчаны албайсыңар, жооп бере берсеңер болот. Жооп бере беребиз. 32 000 алып кетебиз, туурабы? Утсаңар утулсаңар деле 32 000 алып кетесиңер. Анда. Амма-амма. Өзүң жооп берчи дебисиң. Философия илимдери факультети балким менин оюмча инженерия факультети жокко деп ойлойм. Жок, эгерде илгертеден баштаса анда инженерияны көбүнчө политехникте үйрөт чыгуу дейм э. Бирок бул Кыргызстандагы биринчи университет. Университет деген сөз универсалдуу деген сөздөн келип чыккан. Универсалдуу деген ар. Анда менин версиямды сиз четке кагып койдуңуз эркин. Меске жардам берүүгө аракет кылат. Жигиттер, факультеттин аты жөнүндө кеп болуп атат. Балким философия багыты бардыр, балким ал өзүнчө бир кафедрадыр, а бирок факультет болуп бөлүмгө дилип. Сиз бизди эмне эле жаңылтып атасыңар? Сиз бизди чоң аңга түртүп жатасыз азыр. Биз жыгылып баратып илеше албай калып атабыз. Жок, бизде азыр мындай жаштар да көнүп калбадыбы, мындай орусча айтыпчы, управление бизнес деген бар, туурабы? Макул, аны калтыралы. Факультет философии деген, мындай угулат, угулушу бар. Инженерияны эркин уже айтып койду бизге, туурабы? Жок, эми айт, балким алдап атат. Эми бул деген биз тараптан эмес, акчаны бөлүшөбүз деп чечкен эмеспиз башында, туурабы? Сиз экөөбүз гана бөлүшөбүз, Мирбекке 200 сомду беребиз. Ошон үчүн физика, факультет физики и электроники угулушу начарыраак болот, байкаңыз. Инженерия, факультет инженерии, бирок жок, эгерде инженерия бар болсо анда физика, электроника да бар болуш керек да. Анда өзүңүз чечиңиз. Балким физика менен электроника инженериянын астындадыр. Мүмкүн. Анда элүү кылайлы азыр. Мен эркин мырзага ишенбейм көп. Жок. Физика мен С кеттик. 1 2 3 Д. Философия. Д. Философия деп. Жок, философия. Жооп кабыл алам. Адаштырып атат. Все равно эчтеке отурбайбыз, 32 бар. Жигиттер, ушул залда сиздерге атап кетейин, терең ыраазычылык билдирүү менен бирге Кыргыз улуттук университетинин экономика факультетинин студенттери отурат. Студенттер, чоң рахмат сиздерге. Анан студенттер жакшы билет. Улуттук университетте факультеттерди, тил факультетин, юриспруденция факультетин жана башка. Химия факультети бар. Демек, физика жана электроника факультети бар. Бул бөлүнгөн факультеттер. Башкаруу жана бизнес факультети бар. Инженерия факультети дагы бар. Бирок улуттук университетте эмес. Улуттук университетте философия факультети бар, ал эми инженерия факультети жок экен. Жигиттер, жооп жаңылыш. Мен айткам. Мен ушу айткамда. Жөн, мен башында айтпадымбы бияка политех анан тиги бугу адаштырып мен айтпадымбы. Эми бул деген алып баруучу да, алып баруучу бул алдайт, туурабы? Бул аны кылат. Мен жакшы эле айттым. Утулуп калганда силерди болуп күлгөн кишилерди дагы биринчи жолу көрүшүм. Ошондой күлкү менен жүрө бериңиздер. Микоком уюлдук оператордун атынан, коомдук биринчи каналдын атынан, биздин өнөктөштөрүбүздүн атынан силерге терең ыраазычылык билдиребиз.
Буйрса, келерки жаңы тасмаңардан чоң экрандан көрүшкөнчө бар болгула, аман болгула. Чоң рахмат. Бирок Экинчи ноябрь Кыргыз Республикасынын маданият кызматкерлеринин күнүнө арналган коомдук биринчи каналдагы Миллионер болгуң келеби шоусунун майрамдык чыгарылышы соңуна келип жетти. Салтанат, алтын, бакыт жана жеңишке терең ыраазычылык билдирүү менен бирге бардык маданиятыбыздын кызматкерлерин майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ал эми сиздер менен Миллионер болгуң келеби шоусунан сөзсүз түрдө көрүшөбүз. Бар болуңуздар!